Бегебаттан бээ саткан бала эки тай чыгарып атат бүгүн. Экөө тең аябай окшош экен. Өспүрүм тайлар дейт. Азыр маалыматын берели. Арзан коем, шашылышмын деп атат го. Кыргыз Абад Бегебаттан, Муслимден эки тай чыгып атат. Порода тай издегендерге тартып тааныштыралы, маалыматын айтайлы дейли. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр. Каналга катталып, лайктан басып, ушундай тай издегендерге таратабыз. Муслим, ассалому алейкум, иним. Алейкум ассалам, келиң. Жакшысыңбы? Бүгүн тайлар чыгат экен, а? Ооба. Эки тай окшош го, экөө тең. Экөө тең өптү. Бир үйдөн келген. Бир үйүрдөн. Каяктан, Россиядан келгенби? Россиядан келген, Россия. Породасы кандай, иним? Породасы боюнча абакан деп алганбыз эми. Российский тайлар да бул бардыгы эле. Ошондо бул жаштары кандай дедик? Жаштары 1 жаш. Чоң экен анда. Ровно 1 жаш болду. Бойлору чоң экен анда. Бойлору дагы чоң. Ден соолугу баары жакшыбы? Ден соолугу баары жакшы. Келгенине канча болгон? Ошо былтыры кулун маалында келген да. Быйыл кунан болот ошондо. Жакшы экен. Мына тиштери. Экөө тең эркек, а? Экөө тең эркек. Мына тиш билем дегендерге. Жакшы. Жакшы. Өзү көрсөтүп атат го, тишим бул, а? Тең эркек. Жакшы экен. Мунусунун 10та тайды ичинен тандап алганмын. Ден соолугу баары жакшыбы? Ден соолугу баардыгы жакшы, жайында. Кала деле жерде багуу. Бирок мүнө берсең жей берет. Жакшы багып жок элек. Коробу, а? Кору. Жакшы экен. Анан резвый өзү дагы. Мындай куйруктарын кымчы кымчы эме кылып атат. Так. Баалары канчадан, иним, булардын? Азыр, Карим ака, өтө срочный бирдеке керек болуп калды. Болсо буларды эрте жазга алып чыгып, күздө сатам деп алдым эле. Буларды чеп акчасыны жакын эле 155 миңден коем. 155 миңден. Шыр мындай тарс кете турган кылып. Жакшы экен. 155 миң. Маңдай. Сразу мындай соодалашпай турган кылып эле айтып коеюн. Буту колу бар жогу таптаза. Жактары жакшы экен. Беркисин дагы кармап келчи, ошону дагы тартайлы. Узундуктарыга баа бериш керек да. О, бергисине ошондой. Экинчиси экен. Экинчиси. Тумшуктары өзгөчө го бунун, а? Ооба. Жакшы экен. Мунулар эми узун. Аркадан палваныраак дагы экен, а? Ооба. Булар бир жайлоого эми чыгып келди. Муну асыл палван бар кыр жолдо. Ошого бердик элек. Жайлоодо бир жүрүп келди. Анан кулагында кичине эни бар ошо. Кулун Мынау алды. ичинде, э? Жакшы экен. Жайлоонун жашоо турмушун көрүп Көрдү деген, а? Ооба. Ысык сууга ач калып, ток калып, а? Жакшы экен. Иним, бул бунусунун баасы канча? Буну деле ошо 155 миң. Жакшы. Экөөнү жууп ала турган болсо, ошондон бере берем. А так бул өзүнчө бөлөкчө цена. Жакшы экен. Бул вообще резвый. Али куйругун кымчыйып алындай эмес да. Али коркок жылкыдай эмес. Жакшы экен. Ошо А деп тавро баскан анан асыл аке өзүчү. Асыл деп, а? Экөөнү жуун алсаңар, арзан берет экен. Кече баягы Камболоттун караатын баласы экөөнү жуун арзан сатам деди эле. Экөөнү бир адам алып коюптур акысыдан. Жалгыздан болсо кымбат сатам деди эле ал дагы. Жакшы экен. Ушул тайлар болду бүгүн Бегебатта. 1 жаш.